Мусулман бир туугандар, биз ушул таш көмүр садака биримдигинде ушундай муктаж адамдарга сиздердин жардамыңыздар менен ушундай аз да болсо акчадан берип, муну таркатып жүрөт элек. Нурбекенин эки майып баласы бар, действительно муктаж болуп отурганда, ушул акебизге кайрылып келип отурабыз. Сиздерге Аллах үй бүлөңүздөргө тынччылык берсин. Канча кимде ким ушул салым кошкон болсо, ошол салымына эки эсе кошуп берген болсун Аллахым. Жана сыртта жүргөн кошулуп элек бир туугандарыбызга, таш көмүрлүктөргө айтып кетмекчимин: кайдыгер карабаңыздар, сиздер да кошулуңуздар. Ушул кичине болсо да кол кабыш кылып, колуңарды сунуп, аз да болсо салымыңарды кошкула. Ушул эле видеонун этегинде Сбербанктын карточканын номери бар, жанагы WhatsAppтын номерлери бар, ошону менен кайрылып, кошумчаңызды кошсоңуздар болот. Азыр Майли, эми сиздерге кеңештер, ошо миң жолу рахмат сиздерге. Ушу бала чакаңарды убайым көрдүлөр. Кудай берсин, ырыск берсин, намаз барып сынап тапшырабыз, Кудай кааласа. Ошону менен. Азыр ошол муктаждык эмнесинде 3000 сом Нурбекке кайрылып. Ассаламу алейкум, таш көмүрлүк бир туугандар! Бүгүн бизде ушул кайрымдуулук таш көмүр садака биримдигине адамдарга акча берилип, продукты, өткөнкү айда продукты таштап кеттик эле бул карындашыбызга. Бул айда монтип акчалай алып келип отурабыз. Муктаж болуп отуруп, ооруп атат, ошого дагы кичине жардам керек болуп калып, кайрылып атат. Сиздердин жардамыңыздар менен бүгүнкү бул карындашыбызга, төрт баласы бар, өзү жалгыз бой, ушуга кичине жардам кылып, 2000 сом алып келдик. Сиздерге Аллах ыраазы болсун, үй бүлөңүздөргө бактылуулук болсун, жакшылыктар болсун. Аллахым сиздерге канчалык кошкон болсоңор, эки эсе кылып берген болсун. Жана сыртта жүргөн, бир гана Россияда эмес, башка чет мамлекетте жүргөн бир туугандарыбызга айтып кетмекчимин: кайдыгер карабаңыздар, сиздер дагы кичине кол сунуп, кол кабыш кылып, жардам бериңиздер. Ушу видеонун аягында Сбербанктын жана WhatsAppтын номерлери бар, ошолор менен кайрылып, кичине салымыңыздарды кошсоңуздар болот. Кайрылып, кайдыгерлик карабаңыздар. Сиздерге 2000 сом балдардын эмесинен которулган сыртта. Рахмат сиздерге, Алла ыраазы болсун, ишиңиздерге ийгилик, ден соолук. Ассаламу алейкум, таш көмүр садака биримдиги! Сиздердин Аллах үй бүлөңүздөргө тынччылык берсин, жакшылыктар берсин. Кимде ким канчалык кошумча ушундай садака берген болсо, Аллах аныкын эки эсе кылып берген болсун. Биз ушул Гүлбаркан эжебизден өткөнкү айда келип, продукты берип таштап кеткен элек. Гүлбаркан эжебиздин майып баласы бар, үч баласы бар, действительно муктаж болуп атат. Муктаждыгынан өткөнкү айда продукты, бул айда кичине 2000 сом таштап келип отурабыз. Сиздерге Аллах ыраазы болсун. Рахмат сиздерге, иштеген иштериңерге ийгилик, тапканыңар берекелүү болсун, жакшылыктарга болсун. Туугандар, таш көмүр садака биримдигин бүт туугандар, биз ушул мурунку айда келгенибизде ушул эженин үйүнө келип, продукт таштап кеткен элек. Сиздердин жардамыңыздар менен бүгүн монтип акчалар алып келип отурабыз бул эжебизден. Сиздер канчалык жардам берсеңиздер, ошончолук булар муктаждыктар болсо. Дагы айтып кетмекчимин, сыртта жүргөн бир туугандар, кайдыгер карабаңыздар, силер дагы кошулуңуздар, канча болсо да салымыңыздарды кошуңуздар. Действительно, биздин муктаж адамдар көп, ошол муктаж адамдарга ушу бир аз аздан болсо да жардам берип коюңуз. Анар эжебизге бүгүн 2000 сомду алып келип отурабыз, 2000 сом тапшырып коюңуз. Силерге Алла ыраазы болсун. Бала чакага ден соолук берсин, алыс иштеп аткандарга ден соолук тилейм. Майли, рахмат. Ассаламу алейкум, жалпы мусулмандар! Таш көмүр садака биримдиги сиздерге чоң чоң рахмат айтып кетет элек. Өткөнкү айда ошо Максатбек бир тууганы менен продукт таштап кеткен элек. Бул айда келип, акчалай сиздердин жардамыңыздар менен акчалай алып келип отурабыз. Мына 3000 сом Максатбек бир туугандарыбызга. Кайдыгер карабай кошулуп элек таш көмүр садака биримдигине, таш көмүрдө кайдыгер карабаңыздар, сиздер дагы кичине кошуңуздар, аз да болсо кичине салымыңыздар кошуңуздар. Көп түгүсө көл болот дейт. Сиз жардам бериңиздер, ушундай муктаждыктар көп бизде Таш-Көмүрдө. Канчалык ушунча жардам бере турган болсок, бизде кичине болсо да жардам болуп калат ушул муктаж адамдарга. Ушу жардам берип атканыңыздарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ушул байкелер деле, байкелер. Жалпы жаңы мусулман бир туугандар, Таш-Көмүр садака биримдиги, сиздердин жардамыңыздар менен мына Өпөн экенин үйүнө келип отурабыз. Өпөн эке үйү жок эле, Северныйдын жаштары жардам берип, мына үй тургузуп, эмне кылып атат. Бүгүн 20 000 алып келдик эле өзүңүз. Саламу алейкум, урматтуу Таш-Көмүр садака коомунун активдүү катышуучулары! Жардамыңар мына кечээ колума тийди. Силерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ошо мына Северныйдын жаштары биригип, 8:30га 4:30 болгон Өпөн экеге времянка үй баштадык эле, мына бүтөйүн деп калдык, кудай кааласа. Силерге баарыңарга рахмат, ишиңерге ийгилик. Бөтөн жерде жүрөсүңөр, тапкан ташыганыңарга Аллах береке берсин. Өзүңөр да тынч аман бала чакаңардын алдына келип, Таш-Көмүргө дагы мындан ары дагы кызматташа берели. Алла ыраазы болсун. Аз да болсо салымыңыздарды кошуңуздар. Ассаламу алейкум, Таш-Көмүр садака биримдиги жана жалпы мусулмандар! Бүгүн монтип өткөнкү айда продукты таштап кеттик эле керес карындашыбызга. Бул айда 2000 сомдон бөлүнүп отурат. Сиздерге Аллах ыраазы болсун, үй бүлөңүздөргө бакыт берсин, бактылуулук берсин. Керес карындашыбыз өзү ооруйт, жалгыз кыз менен жалгыз бой, муктаж болгон үчүн бул карындашыбызга кайрылып отурабыз. Жана сыртта жүргөн бир туугандар, кошула электер болсо, сиздерге айтып кетмекчимин: ушул кайдыгер карабаңыздар, сиздер да кошулуңуздар, аз да болсо салымыңыздарды кошуңуздар. Ушул эле сайттын этегинде Сбербанктын карточканын номери бар жана WhatsAppтын номерлери бар, ошого кайрылып кошулсаңыздар болот. Ассаламу алейкум, Таш-Көмүр садака биримдигин уюштурган жалпы мусулмандар! Сиздерге Аллах ыраазы болсун, үй бүлөңүзгө бактылуулуктар берген болсун. Кимде ким ушул Таш-Көмүр садака биримдигине кошулуп, кимде ким ушул аз да болсо кошумча кошкон болсо, Аллах үй бүлөсүнө, өздөрүнө эки эсе кылып берген болсун. Биз могу Анара эжебизге келгенбиз. Өткөнкү айда келип, продукт таштап кеткенбиз. Өткөнкү айда келгенде ошо Анара эжебиз Жалал Абадта больницада эле. Бул сапар дагы азыр үйүндө жок экен, сахар менен ооруйт бул эжебиз, сегиз баласы бар. Ушул Москва шаарында Жамал Көчкөнбай эжебиз моундай бир сумка кийим салып. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Туугандарыбыз акча которгон экенсиз, 3000 сом аз да болсо. Ушу бергениңерге, келгениңерге чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ар дайым ушу бакубат жашоодо ушундай мээримдүү, кайрымдуулар көбөйө берсин. Кыргыз элинде аманчылык, тынччылык болсун. Силерге дагы.